1 гектар айдоо жери сатылат. Кызыл Тууда, центральный көчөнүн жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, керектүү документтери ээсинин колунда. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Айдоо жер Кызыл Тууда жайгашкан. Сиздер келүү үчүн, туугандар, Южный магистраль жана Алыкул көчөнүн кесишинде круговойдон батышка карай жүрөсүздөр. Күн Туу, Токпай, андан кийин Кызыл Туу. Мына, Кызыл Тууда, центральный көчөнүн жээгинде, биринчи линияда, жолдун өйдө тарабында мынакей жери жайгашкан. Бул көчө центральный көчө болуп, азыр уже мына магистралдын уландысы болуп жасалып аткан учуру, туугандар. Магистраль азыр Күн Тууга чейин уже келди, бияка уланып аткан учуру. Дальше бул Ош Бишкек жолу болуп, Суу тарапка карай өтүп барат экен, туугандар. И бул тарабынан машина базар, Маловодный менен да чыгып келсеңиздер болот Кызыл Тууга. Айдоо жер боюнча айтсак, аянты 1 гектар, туугандар, суугат жер. Чек арасы, чыгыш чек ара, туугандар, мынакей могу даракты көрдүңүздөрбү, ушу менен түз. Батыш чек арасы, аркы даракты көрдүңүздөрбү, ошо менен түз бул жолго чейин өйдө тарапка карай кетет. Документ ушул жашыл китеп, айдоо жерди билесиздер, жашыл китеп болот, колдо, жеке менчик. Баасы болсо, бул 1 гектар айдоо жердин 55 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен бир аз соодалашам, сүйлөшөм дейт. Ээсинин номери 0531 13 13, 0531 13 13, туугандар. Айдоо жер издеген дос тууганыңыз менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.